Саламатсыздарбы, кадырман көрүүчүлөр жана радио угуучулар, Түз эфирдеги Башат программасын баштайбыз. Бүгүн 25-июнь белгилүү актер Кыргыз Республикасынын эл артисти Болот Бейшеналиевдин туулган күнү. Зор талант, тайгак кечүү, Отко таазим, Ак мөөр, Жамиля биринчи мугалим сындуу тасмалар аркылуу гана эмес, терең образ жана дагы мыкты көз караш тагдырды чагылдыра билген чеберчилиги менен дагы элдин эсинде калды. Дал ушул зор талантты эскерүү үчүн бүгүн биз Башат программасын баштап жатабыз. Студиябызга келген меймандар менен тааныштыралы. Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү актер Чоро Думанаев жана публицист, журналист, жазуучу Данияр Исанов. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Мына залкар талант көзү тирүү болгондо бүгүн 88 жашка толмок экен, тилекке каршы арабызда жок. Бирок мына ушундай кыргыз маданиятына, кыргыз киносуна, кыргыз искусствосуна зор салым кошкон инсандарды эскерүү, алардын эмгегин айтуу жана кийинки муунга жеткирүү биздин милдет экен, жана сиздердей инсандар аркылуу. Чорагай, кебесиңизде Болот Бейшеналиев тууралуу кыргыз киносуна, кыргыз искусствосуна кошкон салымы жөнүндө кеп баштап берсеңиз. Рахмат. Эми Болот байке жөнүндө айта берсек сөз көп. А кишинин тартылган кинолору, театрда иштегени баары тең бул кишинин эмгеги зор, чынын айтканда. Тарыхта калды кинолору. Спектакльдери жазылып калган, бул дагы тарыхта калды. Шилип айта берсе, мактай берсек сөз көп. Өзү кандай адам болгон, мага абдан жакын адам болгон. Биздин экинчиден кайнатам да болуп кетчү. Азыркы учурда тарбиясын да көрүп калдык, чогуу иштешип калдык. 75-жылы болсо керек эле. Ошондо мен театрга жаңы келдим. Болот байке дагы баягы Москвада көп жүрүп калып, мурда театрда иштептир. Анан баягы съемка андайымдай болуп жүрүп Москвага барып, ошол жакта штатта иштеп, Мосфильмде. Анан кайра бияка Кыргызстанга келип, анан театр көрүнүшү ошондо чогуу иштешип калдык. Мен штатка кирип, Боке дагы жаңы келгендей болуп калды да. Анан Афелия Эркинбаева Сафроновдун Мурас деген спектаклин коюп калды. Боке менин атамды ойноду, мен баласы болуп ойнодум. Сафронов анда Огонёк журналынын главный редактору экен. Москвадан атайын учуп келди. Койгон режиссер Афелия Эркинбаева тандап туруп анан койдук. Бир жумадай аншлаг болду окшойт. Ал эмнеден белгилүү, а киши менен иштеш өзүнчө бир сабак алуу экен да, көрсө, азыр ойлосом. Шилип баягы чебер кишиден үлгү алсаң, чеберчилигиң да өсө берет экен да. Ошентип бул киши менен театрда чогуу иштешип калдык. Анан кино деген болду. А киши көбүрөөк киного кызыкчу экен да. Киночулар кызыгып анан көп тартышып. Өзгөчө Мелис Убукеева аксакал. Эң биринчи баштаганда эле ошо Мелис байкеде ассистентте болуптур. Анан эпизод ролдорунда ойноптур. Тайгак кечүү деген кыргыздын баягы биринчи көркөм фильминден болот да. Ошондон иштеп кыргыз фильмде иштей баштап, анан театрда да иштеп калды. Анан театрда баягы көп роль болгондон кийин киного көп жиберчү эмес. Анан ага киши Бокени болсо киночулар көп тандап чакырышчу да. Анан ойлонуп туруп анан Мосфильмге чакырышат. Андрей Рублев деген чоң киного, Тарковский, чоң мыкты баягы СССРдин жылдыздары, режиссерлору. Ошолор чакырып анан кой деп анан Москвага кетет. Ал жерде Мосфильмдерде иштеп жүрдү. Көп кинолор, өзгөчө бул Сибирдеги баягы Чукча, Якут ошондойлорго жакын болчу да, өзүндө көзү ошондой эмес беле. Анан акыры
үйлөнүп ошол Москвадан үйлөндү окшойт. Анан аяктан тиги энеси барып анан болбойт балам, жериңе кел, элиңе кел дегендей айтып анан келди Кыргызстанга кайра. Кыргызстанга келип 75-жылдары болсо керек экен. Афель Эркинбаева Сафроновдун Мурас деген спектаклин койду да театрда. Мен да жаңы киргем ошондо. Анан дебют болуп калды да. Экөөңүздөр тең ата баланын ролун ойнодуңуздар. Анан ошондон баштап анан экөөбүз жакын болуп кеттик. Шилип ата баладай болуп калдык да. Жакшы. Өмүр өткөнгө чейин жакын мамиледе дос, саналаш, курдаш, анан кийин күйөө бала кайната, Ошондуктан баласындай эле болуп калдым да. Жакшы. Азиз деген баласы бар, азыр Америкада жүрөт. Америкага көчүп тиги жакында эле сен айттыңбы тиги Айдай жайт окшойт, сыйлык алыптыр жана Соростун, Сорос немесинен Азиз Бейшеналиев деп ошо Америкадан тапшырышыптыр. Ишилип өзү жок болсо дагы элеси анан уланта турган балдары өзүм деле айтып коеюн, күйөө баласы. Ишилип ал киши элдин эсинде Көч уланат. Жакшы. Данияр ага, сиз Тагдыр жана Тасма деген Болот Бейшеналиевдин өмүр чыгармачылыгына арналган эмгек жазгансыз. Өзүңүз качан Болот Бейшеналиевди тааныдыңыз дагы, эмне үчүн Болот Бейшеналиевдин тагдыры жашоосу сизди кызыктырып, очерк жазууга түрткү болду? Бул менин туңгуч китебим, чакан. Болот Бейшеналиевге ушул Чоро байке, Советбек Жумадылов, Симон Кулчокморов, Болот Бейшеналиев ушул кишилердин кинолору менен чоңойдук да. Анан 1-2 класстарда эле Болот Бейшеналиевдин чыгармачылыгы мени өзүнө тартып турчу. Анан кийин студент кезде деле ушу шаардан көрүп жүрдүм. Мен 1999-жылы Таласта университетте окутуучу элем. Ошондо каникул учурунда бияка келип, анан таанышкам атайын. Ошол бир студент кезде ойлодум эле, чакан бир эмгек жазсам деп. Ошол ойлорумду айтып телефон алышып, анан 1 жылдан кийин бул жака көчүп келгенде, анан тыгыз байланыш түзүлүп, 2 жыл, 3 жылдай чогуу жүрүп, сүйлөшүп, сырларын угуп, көп маектешип калдым. Бул кишинин өмүр баяны укмуштай бир окуяларга бай, өзүнүн оозунан чыккан окуяларды угуп отурсаң таң каласың, көп окуяларга күбө болгон, эмне деген улуу инсандар менен Москвада. Биз суктанып, биз көрүп жүргөн эле орустун улуу актерлору менен дос болгон, жакын жүргөн көп окуялар бар эле. Ошолордун баарын угуп отуруп, анан бир чакан эмгек жарыяладым эле. 2002-жылы мартта чыкты. Таанышканда эле дароо ушул эмгек жазуу сунушун киргиздиңиз да. Анан кандай кабыл алды сиз жаш жигит, биринчи эмгегиңиз, анан мындай толук дүйнөсүн ачып бере алдыбы? Биринчи анча ишенген жок. Анан болбой эле үйүнө бара бердим. 2 жолу, 3 жолу баргандан кийин анан көп суроолорду бере баштаганда анан кызыга баштады да. Анан аябай чечилди. Сыртынан мындай сүрдүү көрүнгөн менен нары жагы баладай болчу да. Мүнөзү мындай жумшак, баяу болчу. Анан окумал эле, көп китепти окуган. Адабияттан абдан дүйнөлүк адабияттан кабардар эле да. Ырда жазчу. Негизи ошол эмгекти окуп отуруп, Болот Бейшеналиевдин руху менен сүйлөшүп отургандай элес калтырат экен да адамга. Те балалыктан баштап чыгармачылык бүт өмүр жолу, басып өткөн жолу. Бала чагы туурасында да көп сурап калдым ошол. Алгач Болот байке деген экономфакка тапшырып атпайбы. Анан өтпөй калып 1 жыл шаарда жүрөт. Андан кийин өзүнүн классташтары менен опера балетте студия ачылып, Болот Миңжилкыев, Хусейин Мухтаровдор менен чогуу Токтонал Сейталиевдер менен 2 жылдык студияны аяктайт. Анан консерваторияга тапшырып Москвада музыка багытында кетем деп жүргөндө министр
чакырып маданият министри Казакбаев беле ал убакта ошол 58-жылы Ташкентте ушундай орун келди. Бизден бир 15-20 улан кыздарды кабыл алып Москвага барып ырчылык өнөр менен кеткенден көрө сен өң түсүң актерлукка ылайыктуу экен. Ташкенттен оку деп анан кийин экзамен тапшырып өтүп кетти. Анан Күнболот Досунбаев, Мамбет Асанбаев, Ташбек Кудайбердиев ушулардын баары чогуу курсташтар. Ташкентте анан 5 жыл актерлук кесип боюнча билим алып келип атат жогорку. Демек жакшырдаган дагы да. Үнү да абдан Жакшырдаган үчүн музыкалык билим алып баштаган. Үнү абдан жакшы болчу. Музыка менен кетсе деле балким ал жагынан бир чоң ийгиликтер жаралмак. Оперный үнү бар. Оперный үнү бар эле. Бирок тагдыр ушундай экен, актердук өнөргө түрттү. Бирок кыргызга укмуштай эмгектерди калтырып кетти. Кыргыз кинематографиясы эле эмес, союздук киностудиялардын дээрлик көбүндө катышкан жападан жалгыз актер деп эле айтса болот. Беларус фильм, Украинада, Одесса киностудиясы. Учурунда ошо эстердин бардык жагында бардыгында катышты. көзү бүтүктөрдү бар. Биринчиден бул кыргыз актерлорунун ичинен чет өлкөдө катышкан Чехословакиянын киностудиясы, Германиянын, Венгриянын киностудиясында 67-жылдан баштап ойноп атат. Ушундай бир чоң ийгиликтерге жеткен да. Кино аянтта Чурагай өзүн кандай алып жүрчү эле? Сиз Отко Тазимде. Отко Тазимде. Отко Уркуя деп атабыз да. Анда баягы мен деген артисттер катышты да. Ошол эле Таттуу эжебиз, Сейдакматова, Жумадылов, Рыскулов, Күмүшалиева, Шылып кыргыздын мен деген жылдыздары катышты. Анан Боке ошондо тажик фильмде тартылып жүрүптүр. Биз Баткенде тартсак, Баткенден анча алыс эмес Исфара деген шаар бар. Шаарчасы бар да тажиктердин. 18 километр Баткенден. Ошол жерде тартып атышыптыр. Седьмая пуля деген Сүймөнкул байке ойноп калбады. Ошол тартылган жерлерде тартылып атыптыр да. Анан бизге келип Уркуяда секретарь Азизов. Азизди ойнойт. Келип анан ошондо баарлашып Төлөмүш байке да жакшы көрчү, кыргыздарды чакырчу да көбүнчө. Ошондо биринчи таанышканбыз. Өзүн тиги жерде дагы секретарь, а тиякта бир карапайым эле басмачынын бир нерсеси. Анан баягы перевоплощение деп коет орустар, актерлордун бир образдан бир образга сүңгүп кирүү. Карап биз таң калып, жашпыз да. Деп биз чети сабакты алчубуз да. Өзү жөнөкөй, адамкерчиликтүү, ушундай жаркыраган киши болчу. Площадкада дагы элдин баарын көңүлүн өзүнө тартып, съемкада болуп аткан окуяга сүңгүп кирип дегендей жакшы баарлашып жүрчү да. Бетке айткан ачык мүнөз болгон дейт. Эч кимге жагалданбаган, кошомот кылбаган, түз жүргөн, түз сүйлөгөн, жалаң искусство үчүн жаралган инсан эле. Анын үчүн ушул баарынан ыйык, ушул кино, адабият, ушул музыка, искусство тармагы гана болчу да. Саясат, ал бул көрдүйнө, ушул байлык дегендерге такырмай берчүмүз. Дагы бир өнөрү ыр жазчу. Түнкү баягы дубляждан келебиз, анда түнкү 2-лерде келчүбүз да тиги немеден. Анан биз баягы жаш кезек уйкуга киребиз, бул киши өзүнчө неметип анан жазчу. Сигарет тартып эле. Анан окутчу эмес, көрсөтчү эмес эч кимге. Кийин бир инилери алып кетти окшойт. Сен да окуп калдыңбы китеп? Мага тапшырды ырларын. Бир калың папкага бар. Үйдө менде бир 2-3 ай жүрдү. Мага карап окуп көрчү деп берген. Барбы азыр ошол? Анан ал кайра папканы ошо көзү өткөндөн кийин баягы китеп чыккандан кийин алып барып
эжеге тапшырдым. Кийин бир чакан китепчеси чыкты го. Сөз деген. Анан эми ырды поэзияны сүйгөн, арасынан мыкты саптар бар. Кандай маанайдагы ырлар жазылчу экен? Көбүнчө мекен темасы. Бул киши өзү Москвада 17 жыл жашаган. Кыргызстанга болгон сагынычы, кусалыгы күчтүү болгон. 1 жылда бир, 2 жылда бир келип, анан ата журтуна болгон сагыныч саптары да. Анан 91-жылы Союз тарагандан кийин келип атат бул жака. 75 кетип атат. Ушуну 16 жыл алыста жүрүп атат да. Барынан кызыгы жана башында айтып кетпедим, кайнатадай болуп калган, кайнатамдай эле болуп калган. Анан балалуу болгондо ушундай бала саак киши экен да. Тийбегиле, жолотпогула. Ой, эмис өзүмө такыр өзүм тийбейсиңер такыр деп. Не бересиң? Чора байкенин уулу. Атында Нурболот кылып койду анан. Өзү багып аткандан кийин. Болду. Эшик алып кетет, тияк алып кетет, ушинтип чоңойтту. Чуркап, тушоосун кескенче эле жүрдү келип туруп. Тигиниси дагы көнүп алыптыр. Балам да ата деп бизди карабайт. Атама барам деп. Өкө кетет. Нар жакта бир кафе бар, ал жерге тиги биринчи чуркап барып отурат. Анан келет. Сигаретин тартып, анан мороженое алып берип, өкө аябай унутмак болуп кеткен. Ал бул азыр Кытайда жүрөт, циркта. Ошо бизди көп көңүлүнө албайт. Атады, ой, кайтыш болгондо ушундай бир капа болуп жүрдү келип туруп. Өз атасындай көрүп калды да. Байланышып жаткан көрүүчү угуучу бар экен, кабыл алып көрөлү. Саламатсызбы? Сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Айта бериңиз. Угулуп атабы, саламатсызбы? Угулуп атат. Байланыш. Мен Чора байкеге бир суроо берейин дедим эле. Мен филармонияда звукорежиссер болуп иштейм. Мени таанып болуш керек. Теги карашта ойногон Сүймөнкул байке эме баягы ырымдарды айтып го. Темиртас. Ошону айтып берсеңиз, ошону. Ысык көлдүн кызгалдактарындагы ал Боке тартылган жок да. аланда катышкан жок. Сүймөнкул байке катышкан. Ырдын аты Темиртас, казактын. Рахмат, ардактуу көрүүчү. Балким бизге кечирээк кошулуп калган чыгар. Чора агайды эфирден көрөрү менен байланышса керек. Албетте, бүгүнкү берүүдө Кыргыз Республикасынын эл артисти Болот Бейшеналиевдин туулган күнүнө байланыштуу дал ушул инсандын өмүр чыгармачылыгы жөнүндө кеп салып жатабыз. Ал эми дагы бир суроо узатам деген көрүүчүбүз бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Байланыш үзүлүп калган экен, кебизди уланталы. Негизи өмүр жолуна көз салып отурсаң, тагдырында бир башкача бир бурулуштар болуп отуруп, бирок артында чоң ийгиликтер жаралганын байкайт экенсиң да. 2 жолу 2 жыл бою окууга өтпөй калгандыгы, Кокустан театрга келип калып, музыкалык окуу жайда окуп калгандыгы, андан кийин Ташкентке окуп кетип, Ташкенттен келип театрда иштебей калат, бирок кинодо жылдызы жанат. Бул бурулуштарды өзү кандай сүрөттөйт эле, эмне дейт эле? Көп сүйлөштүңүздөр. Өзү ушул Ал окуялар жеринде көп айтчу эмес. мага көп айтып калды. Сенин эми журналисттер көп суроо берет да. Көп сүйлөштүк бул жөнүндө. Ушул өзүм таң калам дечи, ушу менин тагдырыма абдан бир окуялар бирде бурганактуу, бирде ушундуктай ийгилик коштогон жылдар. Өзүм да таң калчумун өзүмдүн тагдырыма деп айтат да. Алгач ошол Ташкенттен окууну аяктап келгенде бул жерде Күлүпа Кондучалова кабыл алып министрликте. Анан актерлорду бөлүштүрүп атканда Нарын театрына дептир да Болот байкени. Анан ошол жерде министрге каршы каяша сүйлөп, мен Нарынга барып иштейм деп окуп бүтүп келген эмесмин. Мен бул борбордо иштейм, драм театрда. Анан ошондон каяша айткандан улам эч жерде жумушка алынбасын деген, диплому берилбесин деген тапшырма кетип. 1 жылдай көчөдө жүрүп калдым деп айткан. Эч жака албайт. Ушул жерге келип, телевидение жаңы ачылып, анан дикторлук конкурстан 1000 кишинин ичинен өтүп кеттим деген.
Анан ошентип өтүп кетип бул жакка келсем, Асанбек Токонбаев кабыл алып, бул жакта тизмеде бар экенсиң, жумушка алынма деген деп. Анан кайрадан завод Фрунзеге барып, ал жерге мен кебетем көрүп, сен кара жумушка жарабайсың деп. Анан дагы бир 3-4 ай жүргөндө көчөдөн Сагындык Майке Кадыровго жолугуп калдым дейт. Анан ал көрүп калып эле айтты дейт. Сен Ташкенттен бүтүп келгенден кийин 1 жылдан бери бош жүргөнүң жарабайт. Мелис Улукеев деген Москвадан бүтүп келди, кинорежиссер, ошол тарыхый бир кино тартып атат. Кыргыз фильмге жөнөтөт. Анан Мелис Улукеевдин кабыргасын ачып киргенде анан тааныптыр да. Тайгак кечүүбү? Тайгак кечүү. Ошол жерден анан ассистент бол, анан кийин Боз үйдүн ээсинин ролун аткарды, анан киного кирип атат. Анан ал жерден анан Кончаловский кийин келип биринчи мугалим. Биринчи мугалимден кийин бүтүндөй Советтик өлкөнүн кинорежиссерлор өзүнүн кинолоруна байма-бай чакырып, 1 жылда 7-8 фильмде ойноп калдык деп. Жакшы. Азыр кебиңиз соосуңуз да кечирим сурайбыз. Көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Алло. Сурооңузду бере бериңиз. Угуп атабыз сизди. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен балыкчы шаарынан чалып аткам, атым Гүлбара. Чора агайга ден соолук, Рахмат. аманчылык, ишине ийгиликтерди каалайм. Азыр эле жаңы эле көчө деген киносу болуп бүттү да, ошону көрүп анан кийин эстердин передачага башталды. Ошо Чора агайга ден соолук, аманчылык. Рахмат. Чоң рахмат. Каалап айткан көрүүчүбүз экен. Ыраазычылык билдирели. Ошентип биринчи мугалимден кийин Биринчи жалпы Союзга Али Хамраев чакырды дейт. 7-ок. Жок, Келгин куштар өзбек фильминде. Келгин куштар, андан кийин Кызыл кум, Красные пески деп. Ошол жерден үйлөндү да. Түркмен жеңебизге. Комиссар Миршараповду ойнодум дейт. Андан кийин Андрей Тарковский чакырып, Андрей Рублевду хандын ролун ойнодум дейт. Анан ошентип отуруп Венгрияда Чыңгыз деген роль, жылдыздар жана аскерлер. Анан Чехословакия, анан ГДР, Германия. Анан Белоруссия. Ошентип эле жылдызы жанып 1 жылда 10га жакын тасмада ролдор жаратып атат. 1 жылдын ичинде. Менимче ушул 64-жылдан баштап 91-жылга чейин эле тартылган тасмалар 100дөн ашып атат да. Бир жолу айткан 100дөн ашып кетти. Келди деп 100-чү болду окшойт деп бир съемкадан. Өзү билбейт, айрымдарын унутуп калган. Эгер Болот Бейшеналиев сиз кыргыз керемети, кыргыз киносу кандай болот эле деген Бул эми ошол учурда Чора байке өзү айтсын, 60-70-жылдар бул кыргыз киносунда чоң бурулуш болгон да. Эми ал кезде биз да жаш болчубуз. Мелис байке баштады, Улукеев. Тайгак кечүү деп Боке да ошол жерде иштеп, Мелистин жардамчысы болуп Улукеевдин. Кайсы кино тартпасын, Улукеев ошо Бокени дайым алып жүрчү жанында. Анан Төлөмүш байке. Кийинки баягы биздин корифейлер, режиссерлорубуз, мыкты режиссерлорубуз, баягы кыргыз керемети деген атка кондурган режиссерлорубуз бүт бар тең ушу Боке менен байланышып турушчу. Караш ашуусунда атылган окто Бактыгулду Болот Бейшеналиевке караган. Болот Шамшиев. Андан кийин Симон Чокморовго кокусунан жолугуп калышып. Ошо Ролун, өзүнүн ролун эч ким бербейт да. Бирок Болот байке мына кең пейил да. Ушул жигит аткарсын Симон деп. Сүрөтчү деп тааныштырып, анан кийин Болот Шамшиевде Караш ашуусунда атылган окто Симон Чокморов ойноп калды. Негизи чыгармачылыкка болгон мамилеси, ар бир ролуна, ар бир образына актер катары Чора байке баштасын, ар бир ролуна кандай мамиле жасайт? Ар бир ролду баягы мүнөзүн, кейипкердин мүнөзүн режиссерлор айтат да. Ошо режиссердун айтуусу боюнча актерлор аткарыш керек. Баары тең канча режиссерлор менен баягы сүйлөшпөйлүк тиги чогуу неметкенде Бокемдин жөнүндө дайыма мактоо менен айтышчу да. Бир айтканда түшүнчү дейт.
Анан даже өзү кошуп, өз моундай кылсак жакшы болчудай деген кеп кеңеши менен аны жараткан образдары мыкты чыкчу дейт. Өзү көп жардам берчү дейт да. Аскер адамдарынын ролдорун көп аткарды. Согуш тематикасында ушул союздук Мосфильмдеги тасмаларда көп летчик, танкист, советтик жоокерлер жана айтылгандай эле Сибирдеги жергиликтүү улуттардын Көбүнчө ошол жакта. Бурят, Якут, Чукча улутундагы адамдарда образын жаратты да. Сырткы келбетте дагы окшоштук болгон үчүн. Мен таң калам да ошо ал жактагы жанагы Чукоткада тартылган фильми, андан кийин берки Намоконовду ойногон Нөл Кыркекке кайда. Шамандар. Ошол шаман, белый шаман, ак шаман деген. Ар бир ролунда ар башка болуп куулу берет да. Ошол эле учурда бул жакта да кыргыз фильмде да келип катышып атты, таптакыр башка образдар, бири-бирине дал келбеген. Ошонун баарына сүңгүп кирип кетип, жана айткандай эле образын алып чыкчу да. Негизи баягы Чукча, баягы тетигилерден кийин эле өзүбүздүн кыргызга кайрылып келгенде кыргыздын баягы азыркы современный деп айткандай гени байкашты. Зеница ока деген киносунан Бакен эже апабыз Эркиндин ролун. Ошондон тартып кыргыздын баягы азыркы замандагы атасы жигиттер да, жигиттерди ойноду. Москвада дагы жашап калганда ошо Москвага чейин барып тартып келишти келип. Зеница ока деп. Көз карайгы. Өзүнүн тагдырына байланышкан дай да таасир калдырды. Гена Байкенин дагы, Базаровдун Байкен дагы Ашым Жакыпбек сценарий жазган. Ошо Бокенин тагдырына ылайыкташып тартты да. Адам Москвада жашап калды да. Үйлөнүп, жайланып дегендей. Анан куса болот да адам, сагыныч деген болот. Ошого байланыштырып туруп анан Зеница ока деп көздүн карайгы деп Бакен апаны энеси кылып ошо Бокенин эле турмушуна байланышкандай жакшы кино тартышкан да. Дагы бир көрүүчүбүз бар экен, ардактуу теле көрүүчүлөр, радио угуучулар. Бүгүнкү башат берүүсүндө Кыргыз Республикасынын эл артисти Болот Бейшеналиевди эскерип жатабыз. Бул темага байланыштуу суроо, сунуш, пикирлерди берсеңиздер деп өтүнөбүз. Саламатсызбы? Сизди угатабыз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? 20-жылдын залкар актер деп Болот Бейшеналиевдин аябай чоң көрсөтүү болуп атат. Рахмат сиздерге, барыңарга, ишиңерге дениңер сак болсун, ишиңерге ийгилик болсун. Данияр, сен биздин Кыргыз Түркман университетинде иштеп жүргөндө китеп чыгаргансың, Болот Бейшеналиев жөнүндө биз сатып алганбыз. Бул китеп кырачы Калимежен балам. Азыр 2 жылдан бери үйдө эс алуудамын. Чоро Зубанаевди бул биз 20-жылдын залка актер деп жаңы эле көрүүчү айтты го. Көчөдөгү фильмди көрүп жаңы эле. Сиздин көчөдөгү фильмиңизди биз эле 100 жолудан 100 жол көрөбүз. Анан бул Болот Бейшеналиев жөнүндө айта берсек, бул бир genç. Biz birinci mugallimdagi ушунчалык ушул иштен үлгү алып көрөбүз да, биринчи мугалим биздин эбибизде баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Болот Бейшеналиевдин Данияр сен жазган китебиң биздин китеп текченин эң башында турат. Баарыңарга ишиңерге ийгилик, ушундай жакшы залкар адамдарды баттап чыгарып турсаңар, өмүрүңөр узун болсун, дениңер сак болсун балдар. Рахмат. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Кебизде уланталы Данияр ага. Тилекке каршы сиз китеп жазып баштадыңыз, бирок китептин чыккан учурун өзгөрбөй калды. 2001-жылы дал кино күнү 17 ноябрда дүйнө салып атат. Аз убакыттан кийин анан китептин бет ачары болду. Бирок көз тирүү кезде толук жазып бүткөн белеңиз же кийин толуктадыңызбы? Улам өзүнө окуп берип отурдуңузбу? Кандай мындай эмоциясы, реакциясы кандай болду? Июль 2001-жылы ноябрдын 17-си каза болуп атпайбы? Мен июнь айында бүткөм китепти. Ошо 5-6 ай эрте бүтүп, алып барып колуна тапшырып, ал окуп чыгып, ыраазычылык билдирип анан
Ал кезде азыркыдай эмес эле китеп чыгарыш деген кыйын эле. Анан бир топ кишиге кайрылганга аракет кылды, бирок намыстанды да. Муну өзү атайын өкмөт көңүл бөлүп чыгарбаса биз кимге жалдырайбыз деп көпкө чейин ойлонду. Кандай кылабыз деп. Кошо кайгырды, эмне кылам, кантем, кимден чыгарабыз деп. Анан көрсөтүп кетти. Ошон менен көрбөй калды китептин чыгышын. Бирок кол жазманы окуду толук. Толук Окуду. Азыр жазсаңыз кандай жазат элеңиз? Азыр жазсам, бул биринчи китебим да, азыр жазсам мен мынакей буйруса 2 жылдан кийин 90 жылдыгы. Мамлекет, министрлик көңүл бөлүп, атайын бир республикалык деңгээлде иш-чара өткөрсө, ошого улай менин да бир оюмда бар, ошол жазылган китепти бүгүнкү күндөгү көз карашым менен кайрадан топтакыр кылып, башкача кылып, айрым жерлерин гана алып туруп, башкача бир эссе, өзүнчө бир эскерүү китеп портретин ачайын деген бир ой бар. Жакшы бир сүрөттөрү менен фильмографиясын толуктап, эскерүүлөрдү да кошуп. Көп байланышып калбадыңбы? Үйдө да чогуу жүрүп калдың. Жана кол жазмалары бар. Ошондо ырларынан кошсоң. Ооба. Баягы жөн эле китеп болбой, баягы кинодо сүрөттөрдөн чоңураак бир жакшы тепчеде тургандай кылып. Эки башка кылып койсо да болот. Альбомдук негизде фильмографиясы менен өзүнчө, анан кийин эссе чыгаруу ой бар. Бул 80 жылдыгын белгилебедиби мамлекет? Мындан 8 жыл мурун, айылында калмагашууда болду кеминде. Жакшы өттү. Ошондо айтылган мага тапшырышкан. Мектептин аты берилген да. Мектептин аты берилди. Кичи мекенинде. Бюсту коюлду. Анан ошондо эле чыкмак. Анан бирок каржы жагынан жакшы негедир көңүл бурушпай койду го дейм. Министрлик мага тапшырган, бирок андан кийин чакырышкан жок. Мен да барган жокмун. Бир жолу баргандан кийин барган жокмун. Эми буйруса бир 2 жылда даяр болор. 90 жылдыгына. 90 жылдыгына карата. Жакшы кийинки көрүүчүбүздү кабыл алалы. Саламатсызбы? Сизди угатабыз, түз эфирде, сиз сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Актер баласы бар деп уктурат, ошол жөнүндө айтып берсеңиз, эмне кайда? Азиз жөнүндө сурап атат, айтып койсоңуз, Азиз жөнүндө. Азиз баягы азыр Америкада жүрөт. Америкага гражданство алып, ошол жакта жакында эле байланышты. Эмне деди? Түрк сойдун сыйлыгын алды деп. Түрк сойдун сыйлыгын алып, ошол Америкага барып тапшырышыптыр Азизге. Азиз баягы өзбек фильмде, анан Мосфильмдерде көп тартылып жүрбөдүбү? Ордун жоктотпой, жакшы жигит болду дагы. Азыр Америкада улап жүрөт актерский чеберчилигин. Казакстанда бир топ жыл иштеди. Казакта көп иштеди, өзбек фильмдерде көп жүрдү. Ишилип, Бокенин ордун жоктоткон жок. Кеп башынан болсунчу, атасы менен биргеликте дагы тасмага түшкөн экен. Өзбек фильмде, Аксак Темир деген фильмде эпизоддо. Хандын ролуна Болот Бейшеналиев, хандын уулун Азиз Бейшеналиев аткарган. Менимче ал тасма чыккандай болгон жок да, көрө элекпиз. Мүмкүн өзбек фильмде бардыр. Сиз азыр Азиз Бейшеналиев менен дагы байма-бай баарлашып, байланышып турасызбы? Телефон аркылуу байланышып калабыз кээде. Бул жака деле мындан 2 жыл мурун келип кетердин алдында. Үйгө келип кетишкенби? Сүйлөшкөнбүз. Негизи Болот Бейшеналиев уулунун актер болушун кааладыбы экен? Каалаган эмес. Ал өзү да көп айтчу, катуу өкүнчү. Азыр Союз убагындагыдай кино тартылбайт. Өзүнүн окуп аткан жакшынакай кесибин Кытай тили боюнча адис болчу да. Ташкентте чыгыш таануу факультетинде. Аны таштап, анан актердук кесиптен, курстан сабак алып, анан ушу кесипке аралашып кетти. Бирок жакшы азыр мынакей атасынан ашып, 100дөн ашык кинодо катышып калды. Азиз да. Эмне үчүн Союз учурундагыдай кино көп тартылбайт деген гана себеп негиз болуп турбу же дагы бир чыгармачылыктын түйшүгү бар деген? Себеби
90-жылдан 2010-2005 жылга чейин чындыгында эле оор жылдар болду. Оор жыл жабылып калганда Театр- киностудия, театрлар баары спектакль жабылып. коюлбай, кино тартылбай. Ошол кезде Болот байке катуу кыйналып жүргөн ошо. Кино тартылбай жатат. Бир жылда бир кино тартылат же жок. Анан ошол кезде Азиз таштап атат да. Бүгүнкүдөй азыр кайра өнүгүү жолуна түшөт деп күткөн эмес. Ошон үчүн каалаган эмес да. Ушул кесипти аркалабай эле койсо деген. Ооба, учурунда Болот Бейшеналиев албетте Союз курамына кирген бардык республикаларда белгилүү болсо, мына уулу дагы эл аралык деңгээлдеги актер десек болот. Буюрса азыр Америкада деп атасыздар. Голливудтан көрүп каларбыз буюрса. Ошого аракет кылып атат. Демек ошондой максат менен. Ошондой максат менен жөнөгөн. Кыргыз кинолорунда роль ойноо боюнча эмне дейт өзү? Бизден сунуш түшүп атыптырбы? Интернетте жүрдү эле. Мени чакырышпайт. Мен бул жака келип кинода катышкым келет дегендей бир мындай ичиндеги кичине бир таарынч ызасы бардай көрүндү. Ал телефондон бир көрсөтүп аткан интернетте. Бирок андан кийин эле келип бир 2-3 кинода катышып кетти бул жакта. Кимдердин фильми билбейт экенмин, бирок жаштар азыр көп эле кино тартып жүрбөйбү? Ошону бирөөнүндө Роудун начальнигинин ролун аткарыптыр, милиция, аны көрдүм. Дагы 1-2 кинода катышты, сериалдарда катышты. Анан кайра Казакстанга кетти, Казакстандан Америкага. Атасынын образдары тууралуу сүйлөшкөн учуруңуздар болдубу? Сиз сүйлөшүп калдыңызбы Азиз менен атасы жөнүндө, ролдору жөнүндө, атасынын Азиз менен? Жок, сүйлөшкөндө баягы тиричилик турмуш жөнүндө эле сүйлөштүк да. Мен сүйлөшүп Баягы калчумун. Быстровкада анан тиги кеминде чоңойду да. Азиз ошол жерден бүттү мектепте. Чоң апасынын колунда. Чоң апасынын колунда чоңойду да. 1 жыл ошол кеминден бүттүм деп айтты. Атасынын ролдору жөнүндө айтканда, мен өзүм көрө элекмин толук деген. Эми 100дөн ашык кинону көрүштү, канча убакыт кетет. Бирок бир 50% көрүп калдым кинолорун. Анан эми ал башка доор, социалисттик мезгил. Көз караш Азыр башка. кино башка. Чоң талант мен үчүн деп айткан. Бирок мен атам дал өзүн туурап эмес, мен өзүм жолум менен кетишим керек деп. Ушундай маанидеги ойлорун айтты эле да. Жакшы. Бүгүнкү Муун Чорагай, мына өзүңүз айттыңыз, биз ойногон ролун көрө отуруп сабак алчубуз деп. Тасмалары аркылуу бүгүнкү Муун, бүгүнкү талант, бүгүн актер болом деген уул кыз Болот Бейшеналиевден кандай сабак алышы керек? Кандай? Болот Бейшеналиевдин өзүнүн ушул актердук жөндөм дараметин азыркы күндөгү жаш актерлор кандай үлгү алса болот андан деп атат да. Эми Ушундай азыр маанидеги бир ойлор көп окуш керек, ооба. издениш керек. Анын кинолорун көрүш керек. Эми ал жерде момундай дебейт. Азыр режиссердон бар тең. Режиссер кандай Тапшырма койсо. ошону аткарыш керек да. Сиздердики азыр ошондой. Бүгүнкү Боке деле үйрөнүп жүрдү да тетигинде залкара режиссерлордон. Анткени ар бир кино өзүнчө бир сабак, бир окуу жайды бүткөндөй болосуң да. ушул сурооңузга улай бир өзүм да оюмду кошумчалай кетсем. Жакшы суроо бердиңиз. Бүгүнкү күндөгү мен актер болом, чоң ийгиликтер жаратам деген жаш актерлор, улан кыздар сөзсүз ушул Болот Бейшеналиевдин, Советбек Жумадыловдун жараткан тасмаларын бир жакшылап көрүп, ичине терең кирип, анан кийин кандай өзгөчөлүктөргө адамдын образын, жан дүйнөсүнүн психологиясын ача билүүдө эмне айырмачылыгы бар, эмне үчүн булар эл оозуна алынган улуу инсандарга айланды деген суроого келгенде, булар биринчи колунан китеп түшчү эмес, чындап эле. Көбүздөнчү. Бул бир роль үчүн көпкө чейин түйшүк тартып даярданган күндөр болгон. Бизде азыркы мыкты актерлор бар, кыргыздын чукур эмес, азыр деле ошол театрда, кинодо чыгып атат, бирок бир нерсе жетишпейт, ушу билим. Көбүрөөк изденип, көбүрөөк китеп окушса. Мен билгенден бир актерлордон өзүм курактуу менден бир 5-6 жаш кичүү актерлор менен байланышып калам.
арасынан китепке абдан мына кызыккан окугандардан бир 2-3 кишини гана билем. Ошол Жолдош Жанжигитов дагы бир 2-3 бар. Ошо колунан китеп түшпөйт да. Китеп окугандар бар. Бирок дээрлик мурунку союз кезиндегидей болбой жатат да. Демек, табияттан берилген талантты дагы изденүү аркылуу тапташ керек. Аны тапташ керек, ага билим кошуш керек дагы. Издениш керек. Жакшы, биз Болот Бейшеналиевдей залкар инсандардын элесин дагы түбөлүккө калтыруу үчүн кандай аракеттерди көрүшүбүз керек? Анткени сиз айткандай, жогоруда ул айткандай, илгерки тартылган тасмалардын идеясы, саясаты башка болуп калышы мүмкүн. Бүгүнкү муун башка нерсени талап кылышы мүмкүн. Болот Бейшеналиевдин ысымын дагы мындай даңазалоо, мындан ары элдин эсине салуу иш-чараларын көбүрөөк уюштурулуп турса жакшы болмок. Мына сиздерге рахмат, ушинтип актерлордун көп эле көз өтүп кетти. Өзү курактуу, өзүнүн жакын достору ошол эле театрда, кинодо иштеген. Бирок ошол Болот Бейшеналиевди эскерип атканыңыздарга таазим этебиз. Мындан башка дагы мынакей Тургун Бердалиев, Күнболот Досунбаев сыяктуу, Мамбет Асанбаев өңдүү актерлорду дагы эскерип турасыздар деп ишенем. Болот Бейшеналиевдин курсташтерин, ырларын жарыялап, өзүнүн фото альбом сүрөттөрүн чыгарса, мамлекет ушуну колдоого алса, эмгектерин жарыялап, анан билим берүү жагында да көп ушул актерлорду таанытуу жагынан бир өзүнчө атайын сабактар жүрсө. Себеби көптөр билбей калды. Демек, бир гана ушул актердук жаатта, өнөр жаатында окуган студенттер үчүн гана эмес, жалпы билим берүүгө. Жалпы билим берүү жагында дагы Кыргызстандын маданиятына, адабиятына, музыка театрына кошкон чоң салымы бар инсандарды даңазалоо иши жүрүш керек. Болбосо эртеңки муундар эмнени билип чоңоет. Азыр телефон, интернет болуп калды. Буларга маани берилбей баратат да. Көп маани берилиш керек, алардан үлгү, тарбия алыш керек, алар жараткан эмгектерден. Чоң рахмат, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуздар, узак жашаңыздар. Албетте сиздер аркылуу мына ушундай белгилүү инсандардын өмүр жолун кийинки муун биз буюрса таанып жүрүп отурабыз. Чорагай, сизге дагы жыйынтыктоочу сөз берсек. Эми мына Боке жөнүндө бүгүн жакшы эскерүү болду. Эмгек жерде калбайт дегендей, Бокенин иштеп кеткендери калды, кинолору калды, ал эч качан жоголбойт, өспөйт. Ошондуктан Бокенин арбагы дайыма биз менен. Арбак ыраазы болсун. Силерге да рахмат, ушу эскерүү кечесин жасап атканыңарга дайыма эсибизде болот такшы. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Болот Бейшеналиевдин биринчи мугалимдеги образы, Жамиладагы, Акмөөрдөгү Болоттун образы жана башка жогоруда сиздер айтып өткөндөй Советтер Союзунун курамындагы тартылган мыкты тасмалардагы элестери ар дайым элдин эсинде деген ишеничтебиз. Бар болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү берүүдө биз Кыргыз Республикасынын эл артисти, залкар талант Болот Бейшеналиевди эскердик. Көзү тирүү болгондо бүгүн 25 июнь 88 жашка толмок. Берүүгө катышкандар Кыргыз Республикасынын эл артисти Чоро Думанаев жана дагы публицист, журналист, жазуучу Данияр Исанов болду. Албетте өнөргө, маданиятка кызмат кылган инсандарга терең таазим этебиз. Башат программасы ошону менен соңуна чыкты. Биздин берүүдөн, толкундан эч кайда алыстабаңыздар.